Мат Касымов компаниясынын экинчи өндүрүш ишканасы Алам Өдөн районуна караштуу Маевка айылында бүгүнкү күндөн тартып ишке кирди. Өндүрүштө 100 жакын ар түрдүү металл жана текстиль буюмдары чыгарылат. Белгилей кетсек, буга чейин аталган ишкана Кыргызстандын калкын санариптештирүү мезгилинде антенналарды өндүрүүдө зор салым кошкон. Мат Касымов улуттук ишканасы 2016 жылы түзүлгөн. Анын негиздөөчүсү Убай Мат Касымов чет өлкөлөрдө башка ишканаларды изилдеп көрүп, Кыргызстанда да улуттук ишкана курууну көздөгөн. Учурда эмгегинин натыйжасы чыгып ишке кирди. Кыргызстандагы алгачкы толук кайдзен колдонулган завод, андан сырткары Орто Азиядагы үй тиричилик буюмдарын чыгара турган толук циклдуу жалгыз завод азыркы учурда. Кыргызстанда өтө чоң бул иш-чара деп эсептейм. Бул жактан көргөндөй эле үйдө колдонулуучу буюмдар чыгарылат. IKEA сыяктуу Орто Азиянын колоритин, дизайны, стили колдонулган жаңы бир чоң агым пайда болуп атат Кыргызстанда. Өндүрүштө ишкерлердин көпчүлүгүн жаштар түзөт. Негиздөөчүнүн айтымында компания дагы 100 ашык иш орунду камсыздай алат. Ишкананын бет ачарына келген инвестициялар агенттигинин директору Равшан Сабиров аталган компанияга мамлекет тарабынан колдоо болорун билдирди. Биз канча болсо дагы таможня пошлинаны нөлгө түшүрүп беребиз. Плюс жанагы экспортту продвигать этип бергенге биз бүгүнкү күндө даярбыз. Ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө мына биз жанагы биздин президенттин алдындагы инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин функционалдык өзгөчө мындай милдеттеринин бири бул жанагы посольстволордун ошол жанагы кайсыл мамлекетте болбосун алардын бир жанагы биз взаимодействие кылабыз да ошонун негизинде биз бүгүнкү күндө экспортту продвигать этип бергенге толук мүмкүнчүлүк бар. Жаш болсо да калктын муктаждыктарын камсыздап жаткан жаш жетекчи алдыда дагы бул өңдүү бир катар ишканаларды ишке ашырууну мерчемдөөдө. Келген катышуучулар анын ишине жогорку баа берип мындан кийинки ишине ийгилик каалап колдоолор улан берери айтылды. Мы обеспечили финансирование по линии малого и среднего бизнеса. Это в 2020 году. Биз 2020-2021 жылдан бери бизнестерди колдоп келебиз. Ал эми азыр жыйынтыгын көрүп турабыз. Учурда ишкана иштеп, продукция өндүрүлө баштады. Ишкана ишин баштаган күндөн тартып, ар бир ишине жоопкерчилик менен карап, жыйынтыгы канааттандырарлык. Миссии, цели, задач, ценности и установили очень четкие планы к 2027 году. Бая пандемия учурунда көрдүк го. Чегаларын жаап койсо, отуруп калатканбызда мукурапчы, эки манжаны, эки тандоого салып коюп. Ошон үчүн бул эң чоң стратегия импортозамещение. Импорт менен келе турган товарларды Кыргызстанда чыгарыш керек. Азыр мен ушул Мат Касым компаниясы жетектеген Убай мырза менен сүйлөштүм. А дегенде өзүм сатат элем деп ушул товарларды. Анан оюма келди деп, ушуларды биз деле чыгарсак болот да деп. Анан аракет кылып отуруп, аракет деген берекет. Аягында келип караңыздар кандай чоң комплекс курулду, завод курулду, канча жумуш орундары түзүлдү. Кыргызстанга керектелүүчү буюмдар айрыкча Кытай жана Казакстан өлкөлөрүнөн алынып келинчү. Бирок акыркы мезгилдерде Кыргызстанда өндүрүш ишканаларын курууда жетишээрлик ийгиликтер болууда. Мындан ары ишкана калктын басымдуу бөлүгүн үй буюмдары менен камсыздап, чет өлкөлөргө да экспорттоо башталат. Мурунку өкмөттүн эски объектилерин дагы ушундай өндүрүштөргө эмет бергенге толугу менен даяр жана акча каражаттар менен колдоо. Ошондо азыркы күндө мынакей Рашан Сабирович да айтып кеткендей, таможенный тарифтен дагы, таможенный пошлинадан да бошотуу, бул жаңы келген оборудованияларга жеңилдик берүү, андан тышкары салык жагынан жеңилдик берүү жана финансы каражаттар менен толугу менен колдоо. Эң биринчи максат бул ички продукциябызды импорттон бошотуп, ошол ички өндүрүштү өнүктүрүү. Белгилей кетсек, аталган ишкана 2020 жылдагы пандемия учурунда дезинфекциялоочу каражаттарды чыгарып элге көмөк көрсөткөн. Ага чейин Мат Касымов өндүрүлгөн антенналар менен Кыргызстандын элине таанымал болгон. Катышуучулар ишкана алдыңкы жылдарда улуттук брендтен дүйнөлүк брендке өтөөрүн каалашты. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, Асылбек Өмүралиев, СТВ.